Basmati paskana kirli atam ölüp kaldı, avam da ölüp kaldı. Bəri onun bir kıyancayım bu. Mamam öttü, onun beni bakan iğnem ötüp getti. Ana cengenin kolu da cürdüm. 20 kılımдын 8-ci жылы төрөлгөн Тажи Абдраимованын кызы да 80 жашка таяп калган. Тажине кылым карыткан өмүр жолунда кыйынчылыктарды эмгек менен жеңип, басмачылардын доорун, андан соң ата мекендик согуштун оор турмушун баштан кечирген. Ата-энесинен эрте ажырап, мама эжеси багып алыптыр. Узак жашоомдун сыры ошол эжемдин кешиги менен чоңойгонумда дейт 110 жаштагы Тажине. Сен мага эмне кешигини жеп кирипин бе дейм да. Оюмда ошо кешикти жебегенде bu yaşka kirvesem gerek be kendimin, bilmeyimin cüdüle. Razılık oldum ede tadılık. Var mı da kovaca tatkı. Razılık edin cüda yaşta bir gence birdi indi. Көнүмөм тойду. 80 жашты таяп калган кызы Касиет Жунусова энесинен көп нерсени үйрөнгөнүн айтат. Улуттук тамак аштарды даярдоодон тартып чеберчиликтин бардык түрүн бүгүнкү күнгө чейин келиндерине көрсөтүп келет экен. Касиет эне өзү да айылдагы кадырлуу карыялардын катарында болсо да энесинин насаатын алып кеп кеңешин угуп турат. Мен энди мына апам менен 78'ге кирип калдым. Апам энди жакшы тарбия кылды, өстүрдү. Жакшы сөздөрүн айтты, жакшы насааттарын айтты. А билбегенибизди билдирди, көрбөгөнүбүздү көрсөттү. Аны муну үйрөттү. Тажиненин улуу небереси Далым Жунусов 60 жашка жакындап калган. Өзү неберелүү болуп калса да тайэнесинин кызматын кылып, энеси көн төрүндө алып отурганына кубанат. Кылым карытса да акылы тунук, кайраттуу тажиненин жашоосун небереси эмгекчилдиги менен байланыштырып келет. Анткени жаш кезинен тылда эмгектенип, кара жумушка бышкан тайэнемдин ден соолугу да чың болгон дейт. Тайэнем татам дагы экөө тең ишмер болгон, саартан кечке тынбай отурбай иштерди көп кылчу беди. Ошо эмгегиден бир жагдан физиоратка дейин тазалык болгон. Ошентип жакшы кыймыл көп кылатты. Тамактар түрлөрүн азбы көппү, ич немесиге карабай ширин тамактар дароо жасайт. Эки кылымды жашап жаткан тажененин учурда бир уул, эки кыз, 21 небере, 73 чөбөрө жана 7 кыбырасы бар. Ал эми өлкө боюнча Тажи Абдраимова сыяктуу кылым карыткан карыялардын саны 250'ден ашат. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.